Араван району Сандыраткан Юсупов айыл өкмөтүнө караштуу Сарай айылында спорт аянтчасы расмий түрдө ачылып, элге пайдаланууга тапшырылды. Жыл башында ишке берилген мындай спорттук объект жаштарга пайдалуу сергек жашоо образын калыптандырууга өбөлгө түзүп, айылдын социалдык турмушуна жаңы дем берди. Ачылыш аземине айыл өкмөт башчысы Думуров Самат Турганбаевич демилгеси жана уюштуруучулук аракеттери менен жана ошондой эле Араван районунун акимчилигинин орун басары Рахманова Аида Азретовна катышып, өз каалоо тилектерин айтып, иш-чараны колдошту. Алар жаштарга спортко тартылышы, ден соолугу чыңдоо жана бош убактысын пайдалуу өткөрүүгө багытталган мындай демилгелерди ар дайым колдой турганын белгилешти. Жана ошондой эле спорт аянтчасынын курулушуна жана өнүгүшүнө кошкон салымы үчүн айылдын активдүү жарандарына айыл өкмөтү тарабынан ардак грамоталары менен сыйланып, аларга терең сый урмат көрсөтүлдү. Урматтуу аталар, апалар, жаштар, спортчулар, Аида Азретовна, кош келипсиз. Анда эмесе бүгүнкү спорттук иш-чараны ачык деп жарыялайбыз. Анда эмесе алгачкы куттуктоо сөздү Араван райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы акимдин орун басары Аида Азретовнага беребиз. Урматтуу коноктор, кубанычтуу окуя. Сиздерди жаңы футбол аянтчасынын ачылышы менен Араван райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы Эркинбаев Данияр Жантаевич жана жеке өзүм атынан чын дилимден куттуктайм. Футбол аянтчасынын курулушу 2025-жылы башталган. Буга жергиликтүү бюджеттен 1.071.000 сом акча. Ошондой эле айыл өкмөт тарабынан 100.000 сом жана 3 тонна цемент. Эми элдин салымы болсо 1.450.000 сомду түздү. Бүгүн эми мына биз баарыбыз куй болуп турабыз. Биздин курулуш иштери бүтүп, биз ошо пайдаланууга берип атабыз бүгүнкү аянтчабызды. Бул аянтчабыз биздин жаштар үчүн абдан жакшы мүмкүнчүлүк түзөт. Ошо сергек жашоону жайылтууга, ден соолукку чыңдоого. Ошондуктан мен ойлойм, ушул аянтчабыз биздин балдар үчүн ынтымактын, достуктун, ийгиликтердин ордосу болсун. Биздин жаштарыбыз ушул жакта машыгып, жакшы спорттук жетишкендиктерге ээ болушун. Баарыңыздарга, катышчыларга мен чын ден соолук, бакубат турмуш, ишиңизге ийгилик каалайм. Ар дайым жерибизден тынччылык, аманчылык болсун. Кийинки сөздү Сандыраткан Юсупов айыл өкмөтүнүн төрагасы Мелис мырза, сизде куттуктоо сөз. Сарай айылынын тургундары, бүгүн сиздерге чоң ийгилик, аянтча мини аянтчабыз, футбол аянтчасы ачылып атат. Жаштар кубанып отурат. Ушул сиздер шайлаган депутаттарыңыздар аракет кылып, айыл өкмөттө депутаттар менен талашып татышып, ушул айыл өкмөттүн бюджетинен бөлдүрүп, ушул жерге алып келип отурушат. Депутаттарыңыздарга ишенич билдирип, шайлаган депутаттарыңыздар сиздерди ишеничиңизди актап атат. Сиздерге колдук болсун ушул аянтча иштериңизге ийгилик, баарыңыздарга ден соолукта болуңуздар. Олимпиадаларда Кыргыз Республикасынын желегин көтөрүп, биздин сыймыгыбыз болгон Акжол мырзанын агасы келип отурат. Шарабаке келип, сиз дагы бир куттуктоо сөз айтып койсоңуз. Сарай эли, биздин абалар, мынакей силерде бүгүн кубанычтуу күн экен. Көптөн бери эңсеген спорт аянтчаңар бүтүптүр. Ушул спорт аянтчадан жакшы спортсмендер чыксын. Чекабат айыл өкмөтү азыр мамлекетти дүркүрөтүп аткан 2 футболист бар. Силерден да Юсупов айыл өкмөтүнө да ушундай чоң футболисттер чыксын, мамлекетке тааналган. Ушундай эле ушул Сарай айылынын биримдүүлүгү, ушул стадионду курушка аябай жакшы мээнет кылышты. Ошондой эле администрацияга, айыл өкмөткө мен чоң ыраазычылыгымды билдирем. Анан кийин эми белегибиз бар эле буну берип коеюн. Калгандарын эмне кылабыз? Ошол жергиликтүү бийлик жетекчиси катары мен бүгүнкү күнү аябай кубанып отурам. Анткени башында Аида Азретовна айткандай, ошол футболдук аянтчабыз 2,5 миллион сумма менен бүткөн болсо, анын көпчүлүк бөлүгүн ушул
жарандар өздөрү чогултуп берип атат да. Бул да болсо элибиздин ынтымагы, элибиздин спортко болгон кайдыгер эместиги, элибиздин биримдиги болуп эсептелет. Ушундай бир элдик мобилизация иштери дайым эл менен чогуу иш алып барган болсок, айыл өкмөттүн жумуштары да алдыга жылар эле. Баарын эле бюджетке карап отурбастан кээ бир жерлерде ушинтип шагылын алып берсек, сементин өздөрү ала коюп, семен шагылын алып берсек, мобилизацияланып элдер өзү чыгып, бетономешалкалары менен иштерин кыла коюп, ушинтип бизге бир канча эл тарабынан жардамдар болуп атат. Ушундай кылган болсок, ушундай биримдик болгон болсо, бюджетибиз дагы эконом болор эле. Айыл аймагыбызда дагы чоң жумуштар аткарылган болор эле. Мына ушул футболдук аянтчанын мына азыр өзүңүздөр отурган семент жерибизди дагы ушул жаштар, аксакалдар өздөрү чогула калышып, мобилизация менен бирге ошол бетономешалкаларын алып чыгып, кетмен күрөгүн алып чыгып, чогуу жардам беришкен. Мен эми ушулардын баардыгын эске алып, бүгүн ушул ишти аткарууда канчалаган жарандарыбыз, жаштарыбыз, спортчуларыбыз жардам берди. Ошолорго бир аз болсо дагы сыйлоо баракчаларды ала келгенбиз. Ошолорду тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Айылдын тургуну Осмонов Роман. Айыл өкмөтүнүн ыраазычылык каты менен башчы Дымыров Самат Тургунбаевич. Жана ошондой эле ыраазычылык кат менен Кудайназаров Тургунбек сыйланат. Салыжан сыйланат. Ыраазычылык кат менен Райымбердиев Жоробек сыйланат. Халилов Каминжан. Майсал сыйланат. Жана ошондой эле ыраазычылык кат менен Кудайбердиев Баяман сыйланат. Кудайбердиев Асан сыйланат. Кудайбердиев Асан. Өмүрзаков Улан Сыйсуп айылдык кеңешинин төрагасынын ыраазычылык каты менен сыйланат. Жана ошондой эле ыраазычылык кат менен Мутаев Нурсултан сыйланат. Матаев Нурсултан. Өтө бир чоң майрам болуп турат. Биздин айыл өкмөтүбүздүн башчысы сизге мырза. Андан кийин бул жерде мына Шавкат укам турат. Ушу Шавкаттын демилгеси менен жаштар көтөрүлүп, ушул жерде бир спорттук аянтча курайлы деп ушул эртең ишке ашырышты. Рахмат сага Шавкат. Чындыгында баягы Маманикем айтып кеткендей, мына Чекебат айыл өкмөтүндө спортсмендер өтө көп чыкты. Биз да угуп, ак жол менен сыймыктанып жүрчү элек. Мына Кудайга шүгүр бизде дагы тала ачылып калды. Ажабат бизден дагы ушул жакшы спортсмендер чыгып, Кыргызстан желегин көтөрөт деген ойдобуз. Аллах Таалага бактоолор. Пайгамбарыбызга салават саламдар болсун. Ассаламу алейкум. Урматтуу, кадырлуу жамаат, кадырман аксакалдар, кадырлуу биздин коноктор, жетекчилик. Биринчиден келген кадамыңыздар кут болсун. Анан биздин айылга, ушул жамаатка, ушул биздин курулган, мына курулуп тапшыруу аземине турабызга, ушул стадион кут болсун. Мындай бир айылыбыздын көркүнө көрк кошуп, ушул жерине береке оомат жакшылыктарга бир мындай бир ушундай бир стадион болуп башаты болсун, жакшылыктын башаты болсун. Туугандар, биз бир айта кете турган сөзүм, Сарай айылы чында эле биз күчтүү адам экенбиз, күчтүү экенбиз айыл катарында. Салыштырмалуу. Себеби биз айыл аралап, Араван, башка жерлер көрүп жүрөбүз. Биз өзүбүздүн күчтүү экенибизди билбейбиз. Биз ушундай кичинекей бир чекеде айыл деп коебуз, бирок мындай ишти, мына ушундай нерсени куруп коюу ар бир айылдын колунан келбейт азыр. Буга эми ушуга биринчи кадамдарын таштап мындай старт берген биздин акиматчылык, айыл өкмөт, мына биздин курамына ушуларга терең ыраазылык айтуу менен ушул жерде курулушунда эмгек сиңирип, ушул жерде эмгектенип, бакыр чакырлар менен мына бүттү бул. Катуу сүйлөндү, башка сүйлөндү, бирок бүттү. Мына Шавкат инибизге, анын тегерегинде жүргөн жардамчылардын баарына
терең ыраазылык билдирем. Ушул айылдын атынан, аксакалдардын атынан Аллах Таалам силерди кызматыңарды кабыл кылсын. Ушул жерде Кудай кааласа жакшы оюндар болот. Маанайларыбыз көтөрүп, майрамдар ушул жерде өтүп, Кудай кааласа үмүтүбүз чоң. Рахмат Дамла. Ар бир тармактын өзүнүн мындай кесипкөйлөрү болот. Анда эмесе ушул спорт тармагындагы кесипкөй катары Араван райондук спорт комитетинин төрагасы Исамиди мырза, кийинки сөз сизге берели. Бүгүнкү жыйындын катышуучулары Айда Зиратына куш келипсиз, Самат Турбаевич. Мына бүгүн бизде кандай десек сарайда өтө жакшы бир кубанычтуу күндөрдүн биринде турабыз. Эң биринчиден ушу кичи футбол аянча кут болсун сарай элине. Өзү карап көрсөк бир эле ушул жерде калды эле өзү. Мага салынмаганчы, газон поле салынмаган. Буга өтө жакындан кызмат кылган мына Юсуп Айыл өкмөтүнүн башчысы Самат Турбаев сизге Алла ыраазы болсун. Ушундай жаштарды ойлоп, ушундай газондорду салып, элди кандай болсо бир убактысында ушул жерге спортко көңүлүн бурганыңыз үчүн ошо сизге дагы Алла ыраазы болсун. Бизге дагы Кудай кааласа бул жерге биз дагы жөн келбедик. Бул жерде өзүбүздүн кесиптештерибиз Алишер агай бар, жакшы тренер. Ушул жерге Кудай кааласа биз сүйлөштүк аз буга чейин дагы. Бир группа кылып ушул жерде балдарды машыктырат Кудай кааласа. Былтыр ушул жерде ушу Алишер агайдын балдары республикада футбол боюнча биринчи орунду алды. Я чемпиондачы. Мансур Алишер агай ордунан туруп койсоңуз. Ушул агайга ыраазычылыктан ушул агайдын балдары республикада Бишкекте барып футболдон биринчи орунду алып келди. Ошол балдардын да катарына кошулуп, ушу сарай элинин дагы балдарыны биз дагы ошо облустук деңгээлде, республикалык деңгээлде футбол аянчада көргүбүз келет. Рахмат баарыңыздарга. Шавкат мырза, Байтемир мырза, Баяман мырза, эде жаштардын дагы көбүнүн атын билбей атам. Мындай чын жүрөктөн ыраазычылык айткым келет. Мына ушул жигиттерге деги эле ушул спорт аянчабызда жакшылыктар болсун деп туруп, дамлабыз бирөө дуа кылса анан кийин ачып алсак, Ушул ачылуу аземинде турабыз. Ушул биздин бүткөн стадионубузду Аллахым өзүң баарыбызга куттуу кылып, ушул жерде балдарыбыз, бөбөктөрүбүз чоңоюп, ошол жаштыктын жыргарын ушул жерде тартып, күчтүү болуп чоңоюшуну Аллахтан сенден сурайбыз. Аллах Таала ушундай бир жакшылыктуу иштерде биригүүнү насип эткин. Ва тaqabbal minna innaka antas samiul alim ya arhamar rahimin.